Декреттен РЭКке чыккан келинмин. Атым Адиля, 23 жаштамын. Азыркы учурда копирайтер болуп, онлайнда иштеп келем. Бул нерсе үчүн Багдагүл Мачакыпованын салымы өтө чоң. Копирайтер курсуна келип, туура текст жазып, туура жарнамалык тексттерди, прогрев, сторис план, контент план, рилстерди, ошондой эле кантип башталыш керек, офферлер кандай болуш керек, баарын үйрөнүү менен мен айына 20, 30, 40 миң сомго чейин таап иштеп келем. Бул нерсе мен үчүн чоң жетишкендик. Ошондой эле эксперттер менен иштешип эле калып кетпестен, өзүмдүн блогумду дагы алып чыктым. Бир айдын ичинде 7000 подписчик, ал эми видеолорум болсо 700 000, 800 000 просмотрго жетти. Бул нерсе декреттеги айымды РЭКке алып чыкты. Видеолорум жөнөкөй гана келиндин видеолору. Өзүмдүн жашоомдогу баалуулукту ачууну түшүндүм. Өзүмдү эле эмес, онлайндагы ар бир экспертти, ар бир товарды, ар бир кандай болбосун курстун баалуулугун ачууну мен үйрөндүм устазадан. Ошол нерсе менен мен топко чыга турган видеолордун офферлерин, ошондой эле сценарийлерин жазууну үйрөндүм. Бул нерсе үчүн устазага чоң ыраазычылык билдиремин. Декреттеги айымдарга бул жака келип иштөө абдан ыңгайлуу, себеби мен кыздарымды уктаткан убакытта, кеч же болбосо эртең мененки таңкы убакытта гана мен сторис план, контент пландардын баарын жазып, экспертке кандай болуш керек, прогревдер кандай болот, бүт нерсени жазып даярдап алам дагы, ошонун аркасынан мен айлыктарымды алып, өз кирешелеримди таап иштеп келемин.